Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кой сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз силерге сатыла турган эки баш афган кочкорун көрсөтүп беребиз. Учурда биз, туугандар, Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу совхоз Фрунзе айылындабыз. Мондай эки тиш былтыркы кочкорлор, экөө тең афган кочкор. Буюрса, мына ушул жаш афгандарды алам дегендер болсо, ушул кочкорлор сатыкка чыкты. Буюрса, дароо жетишип шашылыңыздар. Мына ушул эки кочкор, караңыздар, экөө почти жашы тең, 1-2 ай айырмасы болушу мүмкүн. Бойлору примерно мына 95тин төгөрөгү, тиги 90 плюс по любому. Бою узун кочкор. Могу кечирээк туулган, а жике? Ооба, могу кичине могусу, мына кечирээк туулган кочкор экен. А так могунун жоондугун караңыздар, белдин узундугу, баш кулагы ачык өң экен, куйруктары более мунуку көбүнчө афгандын типажга салыштырмалуу разрези бар экен. Моюндары буканыкындай кылып аккан, висячий кочкор экен, ачыгын айтканда. А бул болсо красота, чистота, көрдүңүздөрбү? Ушул эки кочкорду арзан баада сатыкка койду. Ээсине чалып дагы маалыматтарды аласыздар. Мен азыр сиздерге баасын айта берейин. Экөөнү 80 000 сомдон баа койду. Кызыккандар болсо, дароо келип алып кетиңиздер. Эгер экөөнү бир алам деген киши болсо, экөөнү, мындайча айтканда, арзан баада берет экен бир алган кишиге. Бирок кайсысын алам десеңиздер да, мына ушу 80 000 сомдон баасын койду экөөнү. Дароо алыңыздар. Мына кочкордун могу красавчигини көрдүңүздөрбү? Мына красавчик кочкор. А могул висячий. Экөө тең не подарок кочкорлор экен, алыңыздар. Бул короолордун, коро козулар чыккан коро, Карзай 2 чыккан кородон чыккан козу кочкорлор, туугандар. Село Студенческое, совхоз Фрунзеде айыл, объезднойдун боюнда, мына авторынокко жакын жер. Буюрса, сүйлөшсөңүздөр, доставкаларын өзүңүздөр уюштуруп бересиздер. Машина эми Чүйдөн бүт жака табыш оңой болот, каяка эле болсо. Мына караңыздар, могу куйругу бракка кирбейт афганын салыштырмалуу, кулактары сонун экен, мындай горбонос сонун чыккан. Могу караңыздар, бели узун, жашыраак. Мына шыйрагы өтө узун кочкор экен, ушуну байкап коюңуздар, жашыраак экен, шыйрактары узун. А бул болсо өтө висячий кочкор, ээги агып турат буканыкындай болуп, төштүү, белдүү, жиликтүү кочкор экен. Кыскасы, жаккан болсо, өзүңүздөр ээсине чалып, дагы соодалашып, кошумча сурооңуздарды сурап байланышсаңыздар болот, туугандар.